Кыргыз Өзбек университети өлкөбүздүн түштүк борбору Ош шаарында жайгашкан. Ал 20 жылдык тарыхты багындырган, өнүгүү жолунда бара жаткан жогорку окуу жай. Бүгүнкү күндө университет экономика, туризм, маалымат технологиясы, юриспруденция, инженердик илимдер боюнча жогорку жана орто билимдүү адистерди даярдап чыгаруу менен көп улуттуу өлкөбүздүн бардык этносторунун билим жана илимий очогу, маданият борбору катары ишмердигин улантууда. Кыргыз Өзбек университетинин окумуштуу окутуучулар курамы да, студенттери да достук мамилени туу тутуп, көп улуттун башын бириктирген ынтымактуу жаамат. Бүгүнкү күндө бул жогорку окуу жайда Кыргызстандын ар кыл аймактарынан, Россиядан, Өзбекстандан, Казакстандан, Тажикстандан, Түркмөнстандан жана Түркиядан келген 10 000ге чукул студенттер татыктуу билим алууда. Аларга Кыргызстандын, Өзбекстандын жана Кореянын окумуштуу окутуучулары, ошондой эле Россиянын, Казакстандын, Кореянын, Индиянын көрүнүктүү жогорку окуу жайларынан иш тажрыйбасын өркүндөтүп келген окумуштуу окутуучулары татыктуу билим берүүдө. Заман талабына жараша жогорку квалификациядагы адистерди даярдап чыгуу жолу менен өлкөбүздүн интеллектуалдык потенциалын көтөрүп, улуттар аралык биримдиктин, толеранттуулуктун сакталышын камсыз кылып, демократиялык өнүгүүнү камсыз кылуу Кыргыз Өзбек университетинин негизги максаты. Мезгил талабына жараша адистик билим берүү багытын уланткан жогорку окуу жайдын курамында каржы экономика, юридикалык бажы, тарых филология, инженердик технологиялык, табигый педагогикалык багыт боюнча жогорку билимдүү адистерди даярдап чыгарууда. Университеттин курамындагы медициналык колледж, социалдык колледж, Ала Бука колледжде атайын орто билимдүү адистерди даярдайт. Алардын катарында кесиптик лицей кесиптик билим берүү ишмердигин ийгиликтүү улантууда. Университеттин илимий изилдөө ишмердиги табигый таш, альтер энерго, формалуу кийим, өткөл экономика, комплекстүү бирикмелердин химиясы илимий борборлорунда ийгиликтүү жүргүзүлүп келүүдө. Аталган илимий борборлордун ишмердигинин жемиши катары борборлордун ар биринде ондогон кандидаттык диссертациялар корголгон. Университетте эмгектенген окумуштуулардын илимий ойлоп табуулары Кыргыз Республикасынын ойлоп табуу үчүн патенттери менен тастыкталган. Мындан тышкары, окуу жайдын базасында алты жолу эл аралык 20дан ашуун илимий конференциялар уюштурулган. Университет бүгүнкү күндө Кыргызстандагы өнүккөн жогорку окуу жайлардын көч башында билим берүү ишмердигин жүргүзүп келүүдө. Кыргыз Өзбек университетинин студенттери ар тараптуу өнүгүүгө багыт алууга толук шарт түзүлгөн. Мисалы, студенттик достук спорт клубунда машыккан Кыргыз Өзбек университетинин жаш спортчулары шаардык, облустук, республикалык жана эл аралык спорттук мелдештерде бир нече жолу байгелүү орундарды багындырган. «Достук планетасы» газетасы менен студенттик «Гранит» телестудиясы чыгармачыл жаштардын башын бириктирет. Ошондой эле «Грация» студенттик дизайн салону чебер кыздардын ишмердигин өнүктүрүп келүүдө.